Кайратпы? Кайрат да, бул? Ооба. Кайрат керек эле да. Кандайсың, ай? Салам. Ооба. Сиз ким болосуз? Мен продюсер болом. Эмне болду эле? Аскер комиссариатынан келдик эле, военкоматтан. 85-. Военкоматтан чакыруу келди беле, аскер комиссариат? 9-класста медкомиссияга барганбыз. Анан кийин 11-класста эме чакыруу келген. Эмне барган? Окууда болчумун. Жок, окууда болчумун. Окууда болсоң, справка тапшырып туруш керек. Окууда болсоң, окуп атам деп айтып койдум. Сен 9-класс. Заочныйсыңбы, очныйсыңбы? Заочно. Алып кетпесе болбойбу? Жок, болбойт да, кантип? Эме да, ишибиздин баары калып атпайбы? Өзгөрсө, иштеген ишиң өзгөрсө, жашаган жериң өзгөрсө, аскер комиссариатына барып айтып турмаксың да. Сен бир да жолу барган жоксуң. Сен 19 иштеп түшүнүп атасың. Сен эмне иштеп, эртең саат 8:30да военкоматка барасың. Мына 22ге чыгып турсуң, ай. Түшүндүңбү дейм? А мындай эметсе болбойбу, байке? Ошол жакта мындай неме. Кел, кол коюп кой, анан эчтеке болбойсуң анан. Деген азыр көлгө кетмек болчу. Эми эртең барып комиссиядан өтүп коет, андан кийин кете берсин анан. Сен комиссиядан өтүп кой, главное, болду. Жарасаң, кетип каласың, жарабасаң, калып каласың. Сенин жумушуң биринчи аскерлик милдетиңди бүтүрүш. Бул биринчи жумушуң. Анан ал жумушуң бүткөндөн кийин, анан калган жумушуңду бүтүрөсүң. Түшүнүп атасыңбы? Эркексиңби сен? Ооба. Анан эркек милдетиңди биринчи бүтүрүшүң керек. Сенин эң биринчи жумушуң ошол. Мектеп жашынан өткөндөн кийин, мектеп жашың бүткөндөн кийин, анан аскерлик милдетиңди бүтүргөндөн кийин, анан сенин жумушуң бүтөт. Андан кийин анан калган. Мындай эме, альтернативный которуп бирдеке кылса Аны болобу? Эртең барсаң, ошол жерде чакыруу комиссиясынын мүчөлөрү бар. Биз азыр кетишибиз керек болчу. Азыр 2 сааттан кетмек. Эми барып 2 сааттан кийин коюп, анда кайра түнү менен келеби? Эртең да концерт. Бүгүн барып, эртең. Ну, эртең саат 8:30дан кийин бара бер. Главный, сен кол койдуң. Ким? Кайрат, кол койдуң, анан качып кетмей. Жок, анан качып кетсең, анда мыйзам чегинде анан иштешип калабыз, анан таарынышпайлы, макулбу?